Менин аты жөнүм Абдипатта уулу Жумабек, Баткен облусу, Баткен районунан болом. Өзүм социалдык тармактардын активдүү колдонуучусу болгондуктан, Санарип Инсан долбоору тууралуу Фейсбуктан көргөм, адашпасам. Анан ошол жерден өтүнмөсүн көрүп толтургам, VR саякат долбоорубуздун өтүнмөсүн толтургам. Биздин VR саякат стартап долбоорубуз туризм тармагындагы кызмат көрсөтүүчүлөргө виртуалдык турларды жасоо жана аларды популярдуу болгон Google Maps, Booking.com платформаларына жайгаштыруу жана кичи жана орто бизнеске санариптик маркетинг кызматтарын көрсөтүү. Санарип Инсан долбоорунан өтүнмөбүз өтүп, акселерациялык атайын окутуудан өттүк. Окутуу убагында эң жакканы бул бизнести башкаруудагы санариптик чечимдер сабактары абдан жакты. Мына ушул конкурстун жыйынтыгы менен биздин стартап долбоорубуз жеңүүчү болуп аталды. Ошол чечим чыгып аткандагы убакты, чечим чыгып аткандагы сезимдерди азыр жеткирип берүү абдан кыйын. Биз абдан кубандык. Биздин стартап долбоорубуз Кыргызстанды жана Кыргызстандын туризм тармагын дүйнөгө жайылтууда аз да болсо өзүнүн салымын кошот деп ишенебиз. Мындан ары дагы өзүбүздүн стартап долбоорубузду илгерилетүүгө өз кадамдарыбызды таштай бермекчибиз. Санарип Инсан долбооруна ыраазычылык билдиребиз.